таң, таң каш тизмекте бүгүн пайдалуу даамдуу бургер болмокчу. Даярдала турган бургерлер абдан тез жана оңой жасалат. Сизге ал үчүн 2 даана бургер наны, 150 грамм сыр, 2 даана тост үчүн сыр, 6-7 даана шампиньон козугарыны, 1 даана жумуртка, 100 грамм колбаса керектелет. Эгерде каалысаңыз, укроп кошуп койсоңуз болот. Алгач катуу сырды чакмал түрүндө кесип чыгасыз. Ошондой эле түрдө шампиньондорду кесиңиз. Колбасаны да жогоркудай кесесиз, анан баарын аралаштырып, үстүнө таитиңизге жараша таттык. Анан баарын аралаштырып, үстүнө таитиңизге жараша татым кошосуз. Жумуртканы жарып, туздап, жакшылап аралаштырып коюңуз. Бургер нандарын кесеге окшоштуруп даярдайсыз. Ичин оюп чыгып, ичине тост үчүн жумшак сырды жайгаштырып, дууралган азыктарды жумуртка менен аралаштырып, толтуруп чыгасыз. Нан капкакчалар менен жаып, 10-15 мүнөткө ысык мешке салып ышырасыз. Мунаки эңсеген бургерлер даяр болду. Тамагыңар даамдуу болсун!